Бул аянч абдан чоң аянч болот. Бул жылдан жылга чоңоё бермекчи. Ошол эле жарлыктын негизинде бир жылдын ичинде кино тартууга, кино индустриясына 10 эсе каражат көбүрөөк бөлүндү. Быйыл 30 миллионго чейин бөлүнүп келсе, быйыл 308 миллион бөлүндү. Андан тышкары дагы кошумча каражаттар берилип жатат. Бул жылдан жылга ошол бөлүнө турган каражаттар көбөймөкчү. Анткени биз мамлекет катары дагы, өнүгүп келаткан мамлекет катары дагы биздин ушул маданиятыбызды эч качан унутпашыбыз керек. Биздин келечегибизди тарбиялоодо дагы жана дүйнө жүзүнө өзүбүздүн жүзүбүздү көрсөтүүдө дагы бул кино индустриясы өтө чоң салымын кошот. Андан тышкары бул фестивалга көптөгөн мамлекеттер келди. Катышуучулар бул кино режиссерлор, операторлор, актер, актрисалардын баардыгы келип жатат. Бул Америкадан баштап Японияга чейин абдан көптөгөн мамлекеттердин катышуусунда болот. Жана бул фестивалда Түркия мамлекетинин кино жумалыгы болот. Мындайча айтканда өзгөчө көңүл ошол Түркия мамлекетинин фильмдерине да өзгөчө бөлүнөт. Бул форумдар өтмөкчү, жолугушуулар болмокчу. Мындайча айтканда мамлекеттик маанайда колдоо абдан көрсөтүлөт деген ойдобуз. Жылдан жылга ошол фестивалыбыздын өркүндөшүнө ошол мамлекет дагы көзөмөлдөйт. Коног өлкө катары ошол Түркия мамлекети тандалды. Биз ошол Манас университетинин ошол биздин кино искусствосуна салган салымы чоң. Азыркы биздин ошо кино департаментинин башчысы Акжол Бекболотов дагы бияктагы жүргөн көптөгөн уюштуруучулардын көбү ошол Манас Түрк университетинен бүткөндөр, салымдары чоң. Ал эми ТРТ Аваз дагы бизге чоң салымын кошуп келет. Биздеги ушул мамлекеттик иш чаралардын баардыгын көптөгөн мамлекеттерге чагылдырууда көп салымын кошуп берет.